Bu içkiliktin bir daha paydası yok iken de, bir kasiyeti yok iken de, bütün de uyuken. Vakti ona azrak vakit kişine bir rahat alıp, kayf sürüp, bir başka yaşa girerken, kalgan ömrü bütün de azapka girip deri olurken de. Urmattu cemaat, akılga salıp, da bir loyuk alacaktan alıp karaganda dili, araktın, araktın ziyanları. Bugün günde hadisler aytıp açıp. En köp statistikalık malumatlarga tayanıp ayta turgan bolsok, yol kırsıktarının, avariyalarının kesip tuşul içkilige baylanıştı eken. 70%'den aşık. Oşonda ele üy bürlörünün eki ajırım jolga tüşkөндөрү 70%'ke жакыны мына ушул ичкиликтин айынан экен. Балдардын жаңгыдай баңгы болуп кеткендиги, балдардын жаман жолго түшкөнү, кылмыш ишке аралашканы, оң күлүнүн бир күлү ачыла элек балдар, мына мисал үчүн, тагдырлары талкаланып, ошол темир тур аркасына кетип атканын кесепетинин бардыгы ошол ичкиликтин айынан болуп атат экен. Ошолордун арасында сурамжылоо жүргүзгөндө эмне үчүн жашабай жатып кылмышка барасың? Эмне үчүн уурулук кыласың? Эмне үчүн аны жасайсың? Эмне үчүн мыйзам бузасың десе, мага бәрі дейт. Мен жоготоп турган эч нерсем жок дейт. Не себеп болду, не түрткү болду десе, ошо үй бүлөсүндөгү ызычуу, ал ызычуу каяктан келип чыгып атат? Ичкиликтин айынан келип чыгып атат. Ошондуктан Алла Таалам кайсыл нерсени арам деп айткан болсо, биздин пайдабызга урматтуу жамаат. Кайсыл нерсени парыз деп айткан болсо, ал дагы биздин пайдабызга. Бир эле бул дүйнөдө эмес, эки дүйнөдөн пайда алып келет. Ата эне баласына канчалык күйгөн болсо, ошол мээрин жараткан Алла Таалам бизге ошончолук камкор. Бала отко карап чуркап кетип алса, пешке карап чуркап кетип алса, жүгүрүп буттан тартып коесуң. Жүгүрүп барып алып коесуң. Жараткан Алла Таалам, отко кетип атасың, өзүң талкалап атасың, өзүң жеп атасың деп туруп, сага чектөө киргизип койду, арам деп. Банги каражаттары, ошондой наркотикалык заттар, ичимдиктер, урматтуу бир тууган, бул кып-кызыл эле уу. Кып-кызыл уу болот. Уунун ичкенин өкүмүндө болот, урматтуу жамаат. Уу ичкен менен барабар болот. Мына пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Ва ман тахасса сумман факатала нафсаху". Кимде ким уу ичип өлгөн болсо дейт. Yani u içip özünü öldürgen bolsa, atayla içken bolsa, biri majburlagan jok, biri kıstagan jok, biri aldap içirgen jeri jok, öz kaalosu menen bilip tur oşon u eken, öz ömrüne kol salgan bolsa, fasummuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama haliden muhalleden fiha abeden. Kıyamet günü oşol uusu kolunda tüvölükö tüvölükö mine tozok otuna kalat deyip aytıyor. Арактын же болсо ошол наркотикалык заттардын ким айтат мага бул бал, бул сонун, бул ширин, мындан биз пайда көрүп атабыз, ден соолукка өтө пайда экен деп ким айта алат? Эч ким айта алат. Бул кып-кызыл уу, ошол уу экенин билип туруп ичип аткан болсоң, ошонун кесепетинен бул дүйнөдөн өтүп кете турган болсоң, ал өз өмүрүн кыйганга тете болуп калат деп эмне кылып атышат? Айтып атышат. Ушул хадисти негиз кылып.